Чолпонбай Төлөбердиев мекенин баскынчылардан өмүрү менен коргоп калган баатыр. Ал сыяктуу ата, чоң аталардын улуу эрдиктерин эсибизге сактоо жана аны өсүп келе жаткан муунга жеткирүү ыйык милдетибиз. Биз бүгүн тынч заманда жашап жатабыз. Бул үчүн арабызда жүргөн ардактуу ардагерлерге жана согуштан кайтпай калган баатырларга милдеттүүбүз. Мындай пикирин президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн Советтер Союзунун баатыры Чолпонбай Төлөбердиевдин эстелигинин ачылышында билдирди. Эстелик Бишкек шаарындагы баатырдын аты берилген паркта коюлган. Майрамыбызды куттайм, урматтуу ардагерлер, Улуу Атан мекени согуштун 75 жылдыгы улуу майрам, абдан оор жоготуулар менен жетишкен майрам. Жалпы Советтер Союзунан 27 миллиондон ашык адам курман болгон. Кыргызстандан 365 миң Кыргызстанда согуш качты, 90 миң келбей калды. Ошонун ичинен 150 миң кыргызстандыктар орден медалдар менен насыйланышты. Бул майрам, улуу майрам. Улам ар бир үйдө кайгы бар. 90 миң адам келбей калса, кичинекей Кыргызстанга абдан чоң жоготуу болгон. Бул улуу жеңишти биз эч качан унутпашыбыз керек. Бул биздин кийинки муунга, кийинки балдарыбызга бул өрнөк болуш керек. Биздин ата-бабалардын ушул эрдиги. Ушул менен биз балдарды тарбиялап өстүрүшүбүз керек. Чолпонбай Төлөбердиев Кызыл армиянын катарына 1941 жылы 19 жашында кирген. Анын эстелиги Бишкек шаарынын батыш бөлүгүндөгү аты коюлган паркта ачылды. 11 гектарды ээлеген парктын аймагы Бишкек шаарынын мэриясы тарабынан толук оңдолуп түзөлгөн. Буга чейин аталган паркка Чолпонбай Төлөбердиевдин ысымын ыйгаруу жөнүндө демилгени Кубанычбек Керимбеков жетектеген Советтер Союзунун баатыры Чолпонбай Төлөбердиев атындагы коомдук фонд көтөрүп чыккан. Эстеликтин скульптору Марлен Бакачиев. Президент Сооронбай Жээнбеков паркты көрүп чыкты. Бишкек шаарынын мэри Азиз Сурахматов жүргүзүлгөн оңдоп түзөө иштери жөнүндө айтып берди. Эстеликтин ачылышына Россия Федерациясынын Кыргызстандагы элчиси Николай Удовиченко катышты. Бүгүн 9 майга карата жаңы парк ачылып атат. Анан Чолпонбай Төлөбердиевке өзүңөр көрдүңөр памятник ачылып атат. Парктын аянты 10,5 гектар түзүлдү. Баасы 48 миллион сом болду. Памятниктин баасы 2,5 миллион сом. Ошо мен ойлойм, жанагы бул райондо бул жакшы парк болот деп. Элдерге көрүп атасыңар, аябай көп элдер биякта эс алып атат, элдерге жагып атат. Мен ойлойм, биякта көп кишилер эс алат деп. Учурда шаардын түндүк тарабында 2 сейил бак курулуп жатат. Бул биринчиси болсо, экинчиси Щербаков көчөсүндө орун алган. Аны менен катар сүйүүчүлөр үчүн веложолдор дагы курулуп жатат. Жалпысынан бул жылы баш калаада 6 жаңы сейил бак ачылат. Анын аянты 60 гектарды камтыйт. Жумуштар жүрүп атат. Буюрса 5 парк 20-нчы жылда өтөт, 21-нчы жылда балалык парк, чоң парк ачылат. Ал чоң парк болот, аттракциондор менен, чертово колесо, карусельдер менен чоң паркты биз ошо пландарды түзүп атабыз. Буюрса ошо 20-нчы жылдын аягында же 21-нчы жылда ошону ачабыз деп ойлоп атабыз. Калааны мурунку жашыл шаар макамына алып келүү үчүн мэрияда тынымсыз иш аракеттер көрүлүүдө. Сейил бактарды куруу шаарды көрктөндүрүүнүн бир гана чети болуп саналат. Алсак быйылкы жылы 20 миңден ашуун бак тигилет. Маалым болгондой анын 10 миңи тигилип бүткөн. Борбор калаа өлкөнүн жүзү. Ага миңдеген чет элдиктер менен катар эле республиканын чет жакаларынан келген коноктордун саны да арбын. Андыктан калаа коноктору жана жашоочуларынын ыңгайлуу эс алуусу үчүн жолдор оңдолуп, тротуарлар салынып, шам чырактар орнотулуп, монументтип сейил бактар ачылып, көркүнө көрк кошууга тынымсыз аракеттер көрүлүүдө. Айзам Чубекова, Нурдан Карпбеков, Пирамида.